Рысбеков Майрамбек. 1994-жылкы болом мен да. Апам көп эле жүрдү, чаппай эле кой. Анан атам унчукчу эмес. Достук командасынан сунуш болуп, ошо Достук командасына кошулгам. Бул эң алтын командалардын бири да. Ооба. Канча нерселер жазылды, телефон ачкым келбейт го ошол убакта. Ынтымакка кирейин десем, Ынтымакка чакыруу болгон эмес да. Ошол жерде айткан сөз бар болчу да, күлүк аттарды Майрамбек жакшы чабат депчи. Физкультурныйга бюджетке оку деп чакырган, окууну бүткөндөн кийинчи. Анан ошо көк бөрү атам деп кетип калгам шаарга келип. Анан утулуп калган күндөрү чалып урушуп коет, жакшылап дайынданбайсыңарбы деп. Апамчы өзгөрбөйт болбосо. Ынтымакка ийгиликтүү болуш да. Биз үчүн ийгиликтүү болду. Эми аны кээ бирки түшүнбөгөндөр айтып атат, Ынтымак өзү утулуп калып эле ушундай кылып алды деп. Улан байкең ошентип додо болуп атып, анан Манаска тийип улак салынып кетпеди.